Ошон үчүн кыргызда «Молдонун айтканын кыл, кылганын кылба» дейт. Айтканымы кыла берсеңер, жаман болбойсуңар. Молдо эми панда да, адашып кетет, ар кандай болуп кино чыгып кетиши мүмкүн, жыгылып түшүшү мүмкүн молдо деген. А молдо деген анча мынча уурдап коюшу мүмкүн. Молдо да ал инсан, инсан. Ошон үчүн молдону караба, сен пайгамбарды кара. Бир молдо адашып кетсе, «Ушундай экен булар» деп чыдап кетип калба сен. Ал сен сыяктуу панда болду. Болгону эле молдо. Бул доктур, бул молдо, ушундай эле сөз. Сал жакшыраак болушу мүмкүн, жаман дагы болуп калышы мүмкүн. Бекинип сигарет чегип коюшу мүмкүн. Ага караба сен, сен пайгамбарды кара. Имам Малик айткан: ар бир адамдын сөзү кабыл алынат жана кайтарылат, бир гана ушул кабылдын ээси пайгамбарыбыз. Пайгамбардын айтканын да кылабыз, кылганын да кылабыз. А молдолордун кылганы туура болсо кылабыз, ката болсо, «А, бечара молдо» деп туруп, бирок айтпайбыз. Жашырып коюп, ээрчий беребиз молдо экени. محمدا فترى دموع العاشقين تسيل.